Көп балалуу үй бүлөлөр ар жылы Кызыл Ай коомунан көмөк алып келишет. Мындай колдоо дээрлик 8 жылдан бери улантылып келүүдө. Өлкө аймагында 500дөн ашуун тургун болсо, облуста 60 үй бүлөгө акчалай жардам берилди. Электр энергиясын кичине төлөп алабы, же кичине отун көмүр алып алабы, же болбосо балдарына жылуураак кийим алып алабы деген максатта жылда ушундай акция беребиз. Бизде Кыргызстан Кызыл Ай коому 5 жылдан бери биз мурункудай гуманитардык жардамды керекпи, керек эмеспи бере бергенден алыстап, азыр биз ушу денежный помощь акча банк аркылуу берип коебуз. Кайра балоо жүргүзөбүз. Действительно ошол адамдар ошого муктажбы? Кээ бирлер барбыр туура эмес тизмеге кирип калат. Биз кайра суранабыз. Бул адамдар туура эмес экен, ушуларды алмаштырып бергиле дейбиз. Кайра алмаштырып беришет. Акция кышкы суукта бирге деген ураандын алкагында кыш айларында өткөрүлүп келүүдө. Бул жолу шаар боюнча 15 үй бүлөгө акчалай көмөк көрсөтүлүп, жардам алгандар уюштуруучуларга ыраазы. 5 балам бар. Иштебейм, өзүм буту колум ооруйт. Анан кичинекей кыздарым бар үйдө. Школго апарып алып келем. Азыбыз ушинтип ишиңер ийгиликтүү болсун, ушинтип биздейлерге көп жардам беребиздер. Кызыл Ай коомунан жылына жардам беришет, жакшы жардамдарды беришет. Ушу кыштын кыш айында суукка, көмүргө, ушу балдардын тамак аштарына жардам берип турушат, соцсачтар дагы. Ушу чоң рахмат ушу Кызыл Ай коомуна, ушу биздин соцсачтардагыларга, ушинтип ушу көп балалуу энелерди, жалгыз боюн энелерди ушу колдоп келгендерине ушу Аллахым баарына ыраазы болсун. Кызыл Ай коомунун элге берген бул алгачкы көмөк эмес. Калктын айрылуу катмарына ар дайым жардам берүү менен облус аймагында коопсуздук коргонуу жаатында иштерди активдүү жүргүзүп келишет. Жанара Сагындык, Алтынбек Исаев, Илич Касейнов, Кара Кол шаары.